Эзелкинин жомогу, эстесе келер оролу, эренин Манас орою, эң эле бийик, жогору. Эзелкинин кебинен, эренин Манас жөнүндө эске салып коелу. Жашы менен кары уксун, жалпы кыргыз баары уксун, акыл калчап, ой чайкап, алтын такта кан уксун, бешиктеги бала уксун, белбек чийген чал уксун, дили менен кабылдап, тил билбеген дагы уксун, чектен ашып дабышы чет ааламдык жан уксун, адам уулу болгону айныбастан уксун, адам эле укпастан, айбан уксун, мал уксун. Улуу сөз менен бабалар урпакка кылган санатты, уңгулуң ойду тутунуп, ушундай кылган сабакты, ураны кылып жүрөктүн, унутпай айткан Манастың. Андан бери Кара Ата ааламга аалам жалганды, аты күчтүү убакыт алмаштырды аржанды, асманды сайган киндике аскалар сазга айланды. Эмгегиң калса артыңда, эскере жүрөр жомоксуң, жалган дүйнө кызыкка жаралып келген коноксуң. Жасаган эмгек бар болсо, жалама миздүү болотсуң, жасаган эмгек жок болсо, жашоодо бекер коропсуң. Уламалар кеп айткан, укпасаң аны неге айткан? Улуулардын мурасын унутпасын деп айткан, урпактарга үлгү деп ушул жагын көп айткан. Учугун берин чыгарып, урпактарды сугарып, улантып айтам мен, айтсам эй.